Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан агаларым, инилерим, саламатсыздарбы? Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мына бүгүн Кадам Москва дүкөнүндө чоң арзандатуу башталып келип калдык. Буюрса, бул арзандатуу Бауманская экинчи филиалында дагы болот. Эки адрести тең мен могул жерге жазып койгонмун. Кимде ким жакшы комментарий жазып, группа контакттар менен бөлүшүп кеткен болсоңуздар, буюрса, жакшы 10 футболка эң биринчи келген мекендештерибизге берилмекчи. Ошол таратып келип, көргөзүп ала бересиздер. Бул арзандатуу 17-март, акыркы күн, андыктан чамданып калыңыздар. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Мына мындай курткалар 1900дөн болду. Көрүңүздөр, байкаңыздар. Анан ботинкалар боюнча дагы айта кетсем, 1900дөн экен, 44, 45терге дейт. Анан баардыгына дейт, могул жерде турат 2900дөн деп. Анан могул жерде 990дук сапожкалар дагы бар. Мына мунун баардык размерлери бар, өзүңүздөр келип тандап кийип аласыздар. Анан футболкалардан айтайын, өзгөчө футболкалардан келген мындай жазуулар бар, «Кыргызым» деген. Булардын размерлери баардыгы бар. Моундай жемпирлерди өзүм дагы кийип жүрөм, качествосу аябай жакшы. Макташ эмес, чындыгында мен кийип көргөнүмдү айткам. 790 рубльден экен, 790дон. Анан бул жерде дагы бир шымдарды көргөзөйүн, 990дон шымдар бар экен. Булар остаток эмес, бунун размерлери баардыгы бар. Жетишип калыңыздар, кимге кайгың болсо, барып кийип көрүп алсаңыздар болот. Мындай спортивкалар дагы бар экен, караңыздар, 690 рубльден. Мындай баа чындыгында көрбөдүм буга чейин. Дагы шымдар бар экен 990дон, жемпирлер бар экен 590дон. Толук маалыматты карындашыбыз өзү айтып берсин. Анда эмесе аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум баарыңыздарга, жагымдуу маанай каалайбыз. Кирип келген ыйык Рамазан айы баарыбызга маарек болсун, кармаган орозоңуздар иншалла кабыл болсун. Мына ушул Кадам Москва кийим дүкөнү сиздер менен дагы да болсо бир жагымдуу, жакшы маана, жакшы жаңылык менен бөлүшкүбүз келип турат. 14, 15, 16, 17-март күндөрү, 17си акыркы күн, сиздер үчүн дагы да болсо чоң масштабдуу акция жүргүзүлүүдө. Мурдагы болуп жаткан акциядан дагы да болсо арзаныраак кылдык. Бул акыркы акция, түгөнүп калды элек, эртерээк жетишип калыңыздар. Метро Кузьминки, ошондой эле мурдагы видеодо көрсөтүлгөн метро Бауманскаядагы эки точкабызда тең уланат. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин сиздер үчүн кызмат көргөзүүгө даярбыз. Сиздерге чекеден көргөзүп кете берейин. Мондой болгон термо двойкалар көпчүлүгү сураган. Двойка бул жерде 990 рубльдан болот, негизги баасы 1900 рубльдан болгон. Ошондой эле мондой болгон свитшоттор, бир нече расцветкалары бар, размерлери менен азыркы учурда эки дүкөнүбүздө тең наличие бар. Негизги баалары 2300, 2500 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен болгону 1200 рубльдан болот. Ошондой эле жазгы сезонго, өзүңүздөр көрүп жаткандай, сыртта уже күн жылый баштады. Ветровкалардын ичинен же болбосо безрукавкалар менен кийгени мондой болгон водолазкалардын бир нече расцветкадагылары менен келип көрсөңүздөр болот. Качествосу аябай жакшы. Буларды азыркы учурда скидка менен болгон 590 рубльдан алсаңыздар болот, негизги баасы 1900, 1600 рубльдан сатылган. Андан сырткары бул жакта водолазкалардын дагы да болсо түрлөрү, мондой болгон однотонныйлар да бар 790 рубльдан. Ошондой эле мойну кысылбасын десеңиздер, бул жакта кыска воротниктери менен дагы бар, булар 990 рубльдан болот. Бир нече расцветкалары көрүп турганыңыздардай, ошондой эле размерлери менен азыркы учурда сезонный кийимдердин катарына кирет. Жаз келгенде, өзүңүздөр билгендей, безрукавкалар менен же болбосо ветровкалар менен кийсеңиздер, эң ыңгайлуу кийимдердин катарында. Ошондой эле зип худилер, көрүп турганыңыздардай, алдында замочкасы менен, удобный, чечип кийип олтурбайсыздар. Мондой болгон расцветкалар менен булар дагы негизги баалары 1900 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен буларды болгону 690 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Жаңыдан товарлар келген бизге мурдагы видеодон кийин, көрсөтүлгөндөн кийин, мондой болгон көпчүлүгү сүйгөн Лининг фирмасы, Келме фирмалары, ошондой эле Адидас фирмаларынын бир нече көпчүлүгү сүйгөн спортивкалары дагы келген. Келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бул жакта дагы шымдардын түрлөрү, полуклассический шымдар, мындай болгон түрдүү расцветка дагы бул жерде, размерлери дагы наличии бар. Азыркы учурда мындай болгон итальянский модельдеги кашмир материалдан болгон шымдар, негизги баалары 2500 рубльдан 3200 рубльга чейин сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан тандаганыңызды келип алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле спортивный шымдар, ичи начес, флисовый болгон жылуу шымдар, булар дагы негизги баалары 2900, 2700 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Размерлери ЛКдан 3XLга чейин, башкача айтканда, 48-размерден 54-размерге чейин барат. Андан сырткары бизге күндө новое поступление болууда. Көпчүлүгү сүйгөн полуклассический, жазгы сезонго ылайыктуу шымдар, көрүп турганыңыздардай. Буларды дагы келип көрсөңүздөр болот. Көпчүлүгү сүйгөн мондой болгон карго шымдары келген, түрдүү бул жакта шымдардын түрлөрү бар. Полуклассический мондой болгон рубашкалар келген, батниктер бир нече расцветкалар менен. Булар дагы производство Турция, баасы болсо 2400 рубльдан болот. Андан сырткары, так, бул жакта мондой болгон рубашкалар, этно рубашкаларды көрсөңүздөр болот, бир нече модельдери дагы келди. Мен сиздерге джинсыларды көргөзөйүн. Так, бул жакта көрүп турганыңыздардай мондой болгон полубананка болот джинсылар, азыркы сезонго ылайыктуу. Көрүп турганыңыздардай, бир нече расцветкалар дагы бар. Бул жерде мондой болгон түрдүү фасондогу, түрдүү цветтегилер дагы бар. Негизги баалары 2700, 2900, 2500 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен буларды болгону 1490 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле худилер бул жакта, көрүп турганыңыздардай, ичи жылуу мондой болгон худилер 2900 рубльдан, 2700 рубльдан, ошондой эле бул жакта 3200 рубльдан сатылган худилер азыркы учурда скидка менен буларды дагы болгону 990 рубльдан келип тандап алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары дагы бул жакта начос жок түрдүү худилер келген, толстовкилер. Андан сырткары мондой болгон двойкалар. Көпчүлүгү келип сурай берет, бул асты үстү сатылабы же шым эле ушундайбы? Жок, шым эле эмес. Бул жерде көрүп турганыңыздардай мондой болгон көпчүлүгү сүйгөн однотонный шымдар үстүндө худилери менен эки двойка өз негизги баасы 4400 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен булар болгону 2490 рубльдан болот. Көрүп турганыңыздардай, жаңыдан мындай болгон безрукавкалардын да түрлөрү келген, барсеткалары менен. Ошондой эле көпчүлүгү сүйгөн мондой болгон шырылган деп айтабызбы, ошондой безрукавкалардын да түрлөрү. Андан сырткары көпчүлүгү сурашат жеңи узун футболка деп. 54, 56-размерлери азыркы учурда бар, мындай болгон расцветкалары менен, ошондой эле жакасы менен. Быйылкы трендтеги сезондогу деп айтып келем, мындай болгон вязаный, сонун качестводагы полузамоктор негизги баалары 3200 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен буларды болгону, көрүп турганыңыздардай, 790 рубльдан келип тандап алып кетсеңиздер болот. Жаңыдан бизге ошондой эле көпчүлүгү издеп жаткан мындай болгон футболкалардын түрлөрү келген. Изгалтыр, Шүгүр фирмасы, ошондой эле Кыргызмын аттуу мындай болгон биздин патриот адамдар үчүн футболкалардын түрлөрү келген. Андан сырткары курткаларды айта турган болсок, бул жерде 4600, 4900, 3500, 4200 рубльдан негизги баалары сатылган, азыркы учурда буларды болгону 1990 рубльдан тандаган курткаңызды алып кетсеңиздер болот. Двойкалардын ошондой эле расцветкалары жана мен көргөзгөндөй эле негизги баалары 4400 рубльдан сатылган болсо, экөө биригип азыр 2490 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот, шымы дагы, заодно толстовка дагы. Жазгы сезонго ылайыктуу мондой болгон курткалар келген. Ошондой эле Лининг фирмасы, көпчүлүгү билген Поло фирмалары, Лоро Пиана фирмалары, ошондой эле кожаный мондой болгон курткалар, келип өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Сезонго ылайыктуу курткалар дагы түрлөрү келген. Новое поступление бизде акыркы күндөрү уже күндө келүүдө. Ошондой эле жазгы сезонго ылайыктуу өзүңүздөр келип кийип көрө алсаңыздар болот. Удобный оверсайз фасондогу мондой болгон барашка курткалар, эч нерсе болбойт, булар түлөбөйт дагы, өңү дагы өчпөйт, удобный кийимдердин катарында. Негизги баалары 3600 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен буларды болгону 1990 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле көрүп турганыңыздардай двухсторонний бомберлер, булар дагы 4500 рубльдан сатылган, 3800 рубльдан сатылган мындай болгон, азыркы учурда булар дагы 1990 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Двойкалардын түрлөрү жана ошондой эле мен көргөзгөндөй бул жакта түрдүү фирмада. Андан сырткары бул жакта көргөнүңүздөрдөй курткалардын, бүт өйдөдө турган курткалар баалары, өзүнүн негизги бааларын айта кете турган болсок, 4400, 4200, 4500, 5500, 6000ге чейин болгон мындай болгон узун курткалар дагы бар артында. Буларды азыркы учурда болгону 1990 рубльдан. Уже акыркы акция, андыктан жетишип калыңыздар. Эртерээк алып жетишип калбасаңыздар, размерлери дагы өздөрү дагы уже калбай калышы толук түрдө ыктымал. Бул жакта обувьтарды көргөзө кетели. Обувьтарды айта турган болсок, көрүп турганыңыздардай, бул жерде 3750 рубльдан сатылган полуклассический обувь, көпчүлүгү сураган мындай болгон кожаный обувьтар, ошондой эле 4500 рубльдан сатылган термокроссовкилер. Андан сырткары көпчүлүк сураган ошондой эле. Форстор Nike фирмасынын. Негизги баалары бул жерде азыр 4500, 4800 рубльга чейинки обувьтар скидка менен 990 рубльдан болот. Ошондой эле мындай болгон Челсилер полуклассический, мындай болгон термо кроссовкилер, ошондой эле буга чейин дагы көргөзгөм, мындай болгон полуклассический, эки цвети бар мында, черный жана мындай болгон подошвасы бежевый болгон, 6500 рубльдан сатылган. Мына ушул бут кийимдер азыркы учурда болгону 1490 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Сезон өтүп кетти дебей, эртерээк алып жетишип калыңыздар. Булар кийин уже кайра өзүнүн баасына 6500 рубль болгондо 5-4 эсе кымбатыраак аласыздар. Андан сырткары термокроссовкилер, көпчүлүгү сураган быйылкы хит сезон, азыркы сезонго ылайыктуу, жазгы сезонго. Көрүп турганыңыздардай, бул жакта удобный деп буга чейин көрсөткөнбүз. Негизги баалары 5200 рубльдан сатылган. Бул жакта болсо мындаган Эко фирмасынын термокроссовкилери 4900 рубльдан сатылган. Андан сырткары бул жакта да мындаган Ребук фирмасынын кроссовкилери 4950 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен буларды болгону 2900 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Эгерде 44, 45-размер кие турган болсоңуздар, сиздерге 50% же андан дагы көбүрөөк болуп, 1900 рубльдан сатылат. 5200дүк кроссовкини сиз 44-размер кие турган болсоңуз, 1900 рубльга алсаңыздар болот. Ошондой эле жаңыдан бул жакта обувьтардын да түрлөрү келген. Бир эле бул обувьтар эмес, мындай болгон жаңыдан түрлөрү келген. Азыркы сезонго көпчүлүгү сураган бут кийимдер, полуклассический кедалар дагы келген. Новое поступление качан болот, качан келет деп сураган адамдар үчүн мына ушул бут кийимдер келген. Көпчүлүгү сураган Asics фирмасынын мындай болгон жазгы сезонго ылайыктуу кроссовкилер дагы келген. Мына ушул бут кийимдер, мына ушул кийимдер, бир биз көрсөткөн, азыр мен сиздерге көрсөтүп берген кийимдер ошол ценаларда гана болот. Эч кандай алдоо же болбосо эч кандай бир кымбаттатып сатуу деген нерсе жок. Видеодон көргөн кийимдериңиздерди ошол баада алсаңыздар болот. Метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111 жана метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3тө дүкөндөрүбүз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин иштейбиз. Андыктан баарыңыздарды биздин дүкөндөрүбүздөн күтөбүз. 4 күндүк акцияга эртерээк жетишип калыңыз. Мына ушундай, мекендештер, Диана карындашыбыз толук баардыгын көргөздү окшойт. Келгенче продуктыдан кылып кетсеңиздер болот. Мына өзүбүздүн баардык Кыргызстанда өндүрүлгөн продукциялар: султан чай, арчаларга чейин, доширактар, мына алкони, өзүбүздүн сухой продуктылар бар. Мына көрүп атасыздар, алмалар, вареньялар, сүзмө курут, чалаптар дегендей, рулеттер, баардык нерселер бар, тапканга болот. Келип кийинип, кийингенче продукттан алып дегендей, ооз ачарга доставкалар дагы бар буларда. Толук маалыматты өздөрүнүн аласыздар чалып. Ишиңиздерге ийгилик, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Группаларын бөлүшүп, жанагы бекер, бесплатный футболкаларды жетишип калыңыздар. Жолду анда карындашым өзү көргөзүп берсин. Кузьминкидеги филиалыбызга келем десеңиздер, Кузьминки метросунан жетинчи выходдон чыккандан кийин эч жака бурулбастан түз эле басасыздар. Примерно 200-300 метр баскандан кийин бул жакта, оң жакта чайкана, ошондой эле 1001 тур, Вайлдберриз дегендер бар. Машина менен келе турган мырзалар үчүн бул жакта парковкалар дагы бар. Оң жакта дагы, сол жакта дагы парковка кеңири. Ошондой эле чай ичкенче бул жакта чайканаларга да кирсеңиздер болот. Анын жанында көрүп тургандай, 1001 тур, Вайлдберризге кире турган эшиктен подвалга түшсөңүздөр, Кадам Москва кийим дүкөнү, ошондой эле Алма азык түлүк дүкөнү сиздерди күтүп алат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.